То есть и сейчас прокуратура тоже говорит о том, что это заведомо был невыгодное соглашение, невыгодный контракт, заведомо завышена стоимость. Но при этом я хочу спросить, или ГКНБ, или прокуратура, ответьте. Ведь у нас парламентская республика, и основную точку по всем ратификациям, соглашениям делает парламент. Почему не привлечены к ответственности депутаты профильных, председателей профильных комитетов, Турага, в то время, которые настаивали, чтобы мы, депутатский корпус, приняли вот заведомо невыгодный контракт, заведомо завышенный контракт. То есть получается, что мы сейчас с себя ловко сняли всю ответственность и переложили вот на 8 человек, и пускай они как отпущение там кто-то несут ответственность. Почему не привлекаете депутатов? Ирина Юрьевна, тура суроо бердиңиз. Өзүңүз жакшы билесиз. 61-жылы курулган Бишкек ЖЭБ бүт жабдыктары эскирип, модернизацияга керек экенин бардыгыбыз буга чейин айтылып келген баарыбыз билебиз. Сапар Исаков ошол 386 миллионду мен өзүм докладымда айттым, өзүнүн кызыкчылыгын көздөп, мындайча айтканда 120 турган биздин парламентти ишендирип, келип бул жерге келишимдерди ратификация кылып, экс-президент тарабынан кол коюлган. Бүгүнкү күндө ратификация чечим мыйзамдуу күчүндө турат. Аны эч ким жокко чыгарган жок. Ошондуктан эч кандай кредиттин келиши өзү мыйзамдуу. Ал депутаттык комиссиянын чечиминде дагы айтылган болуш керек. Комиссиянын чечиминде кредит мыйзамдуу деп эстелинген. Ошон үчүн ратификациядагы бүгүнкү күндө чечим күчүндө турат. Ал укуктук күчү бар. Ошон үчүн жокко чыгарылган жок бүгүнкү күндө. Мен ойлойм бул жерде эч кандай мыйзам бузуучулук парламент тарабынан болгон эмес деп ойлойм. То есть заведомо невыгодные контракты мы ратифицируем, и никакого у нас нет, как вы сказали, здесь... Ирина Юрьевна, мен да азыр сиздин сурооңузга төрага деп кеттиңиз. Мен да жооп берип коеюн. Сиз канча бир сазыктын депутаты болгонсуз, мыйзамдарды жакшы билесиз. Регламенти, ошондой эле биздин баш мыйзамыбыз Конституция турат. Ал Конституцияда так жазылган. Депутат өзүнүн берген добушуна, сүйлөгөн сөзүнө трибунадан эч убакта жоопкерчилик тартпайт деп. Бир, экинчиси, бул ратификация. Ратификацияны жогорку кеңешке келгенде же колдойт, же колдобойт, четке кагат. Анын иштешине, анын ишке ашырышын өкмөт алып келдиби? Жоопкерчиликте кайсы кызматкерлер болсо, ошолор тартыш керек. Мен ойлойм, ал убактагы депутаттардын бардыгы жакшы ниет менен колдогонбуз. Анча акча жейилип кетет, урдалып кетет деген ниет жок болчу да. Мындай иштер кийин такталып атат да. Эми карап атат, ошолордун бардыгын жоопкерчилигин караш керек. Ага эч кимдин буттосууга акыгы жок. Бул элдин акчасы, мамлекеттин акчасы. Ар бир элдин мойнунда турган карыз болуп атат. Мына ошонун негизинде бүгүнкү күндө тийиштүү органдар жыйынтык чыгарды, сотко өткөрдү. Мен ушундай жооп берет элем. Понятно, ваша ремарка понятна, но здесь я же основываюсь на нашей справке. Ведь тут везде написано, заведомо был, значит, увеличенный, заведомо был невыгодный. Вот о чем я говорю, понимаете? Поэтому... Жээнбеков Асылбек Шарипович сөз сурап атат, урматтуу депутаттар, төрага деп айтылып кетти ошол кездеги. Сизге берем 10 секундуңузду. Бүтүрүп койсун анда. Бүтүрүп койсун анда мага. 10 секунд, Ирина Юрьевна, 10 секунд кошкула. Вопрос, почему китайская сторона тогда, они тоже должны были контролировать, как идет поглощение их денег и так далее, усвоение их денег. Почему китайская сторона или... Биз Кытай тарапка бизге ошончо кредитти берип атканына биз рахмат дешибиз керек. Ошол кредиттин келип бул жакта, Ирина Юрьевна, биздин азыркы бүгүнкү күндөгү соттолуучуларыбыз ошону максатсыз пайдаланбай, ошону контролдобой, надзор кылбай, көзөмөлдөбөй, туура эмес жанагындай APC деген келишимдерди түзгөнгө жол берип жатат. Бир күнөөлөр биздикилер болот атпайбы?
биздин кызмат адамдар, биздин жетекчилер. Асылбек Шариповичтің микрофон бергіле, Жээнбеков. Урматтуу депутаттар, рұқсат берсеңіздер, біздің атыбыз аталып қалды дегенде, фамилиябыз аталбаса дагы элдеген кызматыбыз аталып қалды. Мен ойлойм, мен жооп бергенден кийин ошол убакта караган комитеттин төрагалары дагы өзүнүн сөзүн айтат. Мыйзамга токтолбой эле коеюн, ал боюнча Дастанбек Арыспекович айтып кетти. Кудай буюрса. Негизи Жогорку кеңеш дайыма жакшы ой менен чечимдер кабыл кылат. Жакшы ой менен. Мамлекеттик мындайча айтканда көз караш менен мамлекетке, элге жакшы болсун деп. Бул келишимди дагы биз колдогондо ак ниет менен чын дилибизден башчыларга ишенип ачыгын айтайлык. Колдоп бергенбиз. Тарыхына токтолсок, негизи урматтуу депутаттар, 16 июлда 2013 жылы контракттык келишимге өкмөт кол коюп атат. Бизге Жогорку кеңешке ошол контракттык келишимдин негизинде кредиттик макулдашуунун долбоору сентябрда түшүп атат. 9 анан 10 сентябрда Жогорку кеңештин 3 комитети карап атат. Тездетип бергиле, бул бизге керек деген үчүн. Аны ким тездетип, ким керек дегендерди өзүңүздөр билесиздер. 2 комитет Отун энергетикалык комитет Рыспаев Кожобек Жайшыбекович, аз бул жерде биз менен коллега, комитеттин төрагасы. Келдибеков Ахматбек Келдибекович, бюджет жана финанс комитетинин төрагасы. Өзүмүн чечимин чыгарып, ал жерде ачык айкын бардык өздөрүнүн ойлорун айтып, депутаттардын өкмөткө жиберип атат. Жыйынтыктоочу макулдугун берген эл аралык иштер боюнча комитет. Иманалиев Каныбек Капашевич, ал да биздин коллега бул жерде отурат. Алар жыйынтыктап чыгарып атат. Мына кагаздардын баардыгы отурат. Ошол сунуштарды эске алуу менен биз колдойбуз деп, жакшы ниет менен. Тездетип бергиле деп өкмөт тарабынан абдан мындайча айтканда суранычтар көп болгон алмалда. 9-10 комитет карап атат, комитеттер 11 сентябрда кредиттик макулдашууга өкмөт кол коюп атат. Билесиздер. Анан кайра бизге декабрда келип атат. Эми өзү процедурасы өтүп дегенде өкмөттөн кат келип жатат. Токтомдун тиркемеси менен чогуу. Ал жерде биринчи өкмөттө жыйынында өкмөттүн мүчөлөрү бардын колунан өтүп, мыйзам долбоору бизге Жогорку кеңешке келип атат. Бардын колунан өтүп. Конституциянын 80-ci беренесинин 2-ci бөлүгүнө ылайык аталган мыйзам долбоорун кечиктирилгис катары кезексиз тартипте кароо суралсын деп келе жатат бизге. Конституцияга ылайык биз карап бердик. Анда да 3 комитет караган, 3 комитет. Жыйынтыктоочу комитет, эл аралык комитет 3 окууда Жогорку кеңеш бир күндө чечим кабыл алып берсин деп сунуш берип атат. Анан депутаттар көпчүлүк колдоп, биз ратификацияны колдоп бердик. Эми тарыхын айтып берсе көп дегенде. Мыйзам бузуу болгон жок. Мындай кечиктирилгис деп, кезексиз тартипте кароо суралсын деп өкмөттөн көп жол кагаз келет. Ошолорду ушул тартипте дайыма биз карап берип жүргөнбүз. И бүгүн дагы карап берип жүрүп атабыз. Муну бардык депутаттар билет. Кечиктирилгис кезексиз деп. Мына Жантура Жолдош Сатыбалдиевдин колу менен келе жатат бизге. Мунунку жолу да жооп бердим. Эми аягына келсек, урматтуу депутаттар. Ошондо деле суроолор көп болгон. Эмнеге кымбат деп. Мына азыр эле бир мектеп боюнча коллегам Тазабек Икрамов депутат урматтуу суроо берип кетти. Мына жооп берди.
Эмнеге мындай кымбат деген суроолорго, ошо мурда комитетте карап дагы, эмнеге кымбат, арзандатпайсыңар деген сунуштарга мындай протокол бизге алып келип беришкен. Бул протоколго 10 сентябрь 2013 жылы кол коюп атышат. Ошонун ичинде бир топ нерселерди мына кара кече тесин 3 миллион долларга теосун кылып беребиз деген. Автотрансформаторлар 9 миллион долларга. Кабельный продукция 1 миллион доллар. Мебель. Данан эм көп 3 миллион долларлык дагы жумуш кылып беребиз деген. Бул жер 1 миллион долларлык шунун бардыгын комитетке алып келип, ушу менен ачыгыл айтайлык, комитеттерди ынандырган. Бирок мына биз азыр көрүп атабыз. Бир эле пунктун айтып кетейин. 6 пункт. 2 мектеп президент компания ТБАдан курулсын түштүктө анан түндүктө деген 2 миллион доллар кол коюлган. Бирок жыйынтыгында эмне болуп атат? Биз ишенгенбиз 2 мектеп курат деп. Жыйынтыгында бир эле мектеп курулуп атат Бишкек шаарында. Анын үстүнө дагы шаардын акчасы кошулуп атат 104 миллион. Аны дагы сапатсыз куруп атышат. Урдалгандар жооп бериш керек да, кандай дейсиңер? Дагы бир жолу айтып кетебиз, урматтуу депутаттар. Жогорку кеңеш кынтыксыз өзүнүн милдетин аткарды. Bundan нарда аткарат. Бир эле маселе. Бул маселени дагы бирөө көтөргөн жок. Чын ниети менен, чын дилибиз менен жогорку кеңеш колдоп бердик, күттүк, сөздөргө ишендик, келишимдерге ишендик. Эл дагы күткөн буну. Бирок андай болбой калганын биз деле билген жокпуз. Кудай Алла Таала былтыр ушундай суукту жиберди. 25-30 градус. Авариядан кийин гана билип атабыз, моюнга алышыбыз керек бардыгыбыз. Бардыгыбыз моюнга алышыбыз керек. Авариядан кийин гана биз жогорку кеңеште отуруп жыйынтыгында комиссия түздүк. Мына азыр ошо комиссиянын жыйынтыгын биз карап атабыз. Жогорку кеңеш ушул маселени аяна чыгарайык деп маселени койгонбуз биз бардык ушул жерде туруп. Ушул жерде эсимде бар, мына коллегалар менен сүйлөшкөнбүз. Эмне кылайлык дегенде? Ошондо дагы өкмөт тарабынан ошондо сунуш келген. Межбет комиссия түзөйлүк бул жерде. Депутаттар ошо межбет комиссияга кирсин. Ошо менен эле жыйынтыктап коелук деп. Ошондо жогорку кеңеш биз макул болбой бир эле маселени көтөрдүк. Биз колдоп бердик. Бирок уурдап кеткен окшойт. Уурлар чыкса, жооп берсин дедик. Ошол эле. Анан жогорку кеңештин комиссиясы жыйынтыгы менен ушунун бардыгы бүгүнкү күндө ачылып атат, урматтуу депутаттар. Мен түшүнүп атам, кеч жакында Токтокунов адвокаттар сүйлөдү. Ал кимдин адвокат экенин билесиңер. Бүгүн дагы эмнеге суроолор болуп атат? Алардын айласы жок. Эптеп кутулуш керек. Бирөөнү жамандаш керек, бирөөгө оодарыш керек. Ал жогорку кеңешке. Микрофон өчүп калды. Уурулар жооп бериш керек. Биздин да талабыбыз ошол. Ким күнөөлүү болсо жооп бериш керек. Чоң рахмат.